بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу жамаат, урматтуу момун мусулмандар, урматтуу туугандар, Аллах Роббул Иззат баардыгыбыздын, иншалла, ибадаттарыбызды, хатмы Куран, истигфар, тообаларды, өтүп кеткендерге, тирүүлөргө кылган дубаларыбызды Аллах Таалам, иншалла, кемчиликсиз кабыл кылган болсун. Көптөгөн Рамазан айлары, кадыр кечелери, ажылык, умралар, жакшылык күндөр, машалла, баардыгыбыздын тагдырыбызга Аллах Таалам жазган болсун. Кечээ Райымберди шагирт айтып калды эле: «Устаз, ошол бир медреседе Ибрахим Адахамдын окуясын айтып бердиңиз эле бир падышанын, ошону айтып берсеңиз», — дегенде, мен кечээ сөз бердим эле, кийинки сабакта, машалла, айтып берейин деп. Мына бүгүн ошол боюнча айтып берейли, урматтуу жамаат. Аллах Роббул Иззат Курани Каримде айтат: Астагфируллах. Аллахумма маликал мулк ту'тил мулка ман таша ва танзи'ул мулка мимман таша ва ту'иззу ман таша'у ва тузиллу ман таша биядикал хайр иннака ала кулли шайин кадир. Садакаллахул азим. Аллахумма маликал мулк. Аллах Роббул Иззат бардык падышалардын падышасы, мүлктөрдүн ээси. Кимге Аллах Роббул Иззат кааласа, падышалыкты берет. Кимден кааласа, Аллах Роббул Иззат падышалыкты алып коет. Кимге Аллах Роббул Иззат кааласа, иззат, урмат, кадыр, барк берет. Кимден кааласа, Аллах Роббул Иззат ошол иззат, урмат, кадыр, баркты алып коет. Аллах Роббул Иззат баардык нерсеге, машалла, кадыр. Мана Ибрахим Адахам те илгери заманда Балх деген шаарда падышалык кылган. Бирок ушу падыша болуп турган учурда дагы ушул бирдекени жоготконсуп, бирдекени издейин деп, ушул жүрөгү мындай бир кыжалат. Падыша болсо дагы, баардык нерсе бар, бирок жүрөгү тынч эмес да. Күндөрдүн бир күнү, анан кийин ошол падышанын сарайы, падышанын касырында Аллах Роббул Иззат эки периштени адам сүрөтүндө асмандан түшүрөт. Анан бирдеке издегенсип, тияк биякка бузат экендер да. Падыша айтыптыр: «О, адамдар, эмне кыласыңар бул падышанын сарайында, касырында?» — десе, «Төө издеп жүрөбүз», — десе, анан алар, падыша айтыптыр: «Ибрахим Адахам, бул падышанын касырында төө эмне кылат?» — десе, алар айтыптыр: «Падышанын сарай касырында Алла эмне кылат, зикир чалып атасыз бул жерде?» — деп, анан гайып болуп кетет көздөн. Анан бул өтө падышага катуу таасир берет. Баардык вазирлерине топтойт, сакчыларды топтоп туруп, жыйнап, анан айтат: «Мени бош койгула, мен бир аз саякат кылып келейин жалгыз, менин артымдан ээрчибегиле, сакчылар, силер дагы калгыла, вазирлер, силер дагы калгыла», — деп, анан чыгат Аллах Роббул Иззаттын издеп туруп. Анан кетип атканда ушул койчусуга жолугат. Койчусун чакырып: «Бери кел, мана менин кийимдеримди кийгиниң дагы, ал кийимдерди чечкиниң». «Жок, падышам, бул эл эмне дейт, падышаны өлтүрүп, падышанын кийимин кийип алыпсыз деп, анан мени өлтүрүп салат алар». «Жок, мен айткандан кийин мага итаат кыл», — деп, анан койчунун, өзүнүн койчусунун кийимин кийип, өзүнүн падышалык кийимин анан чечип берет тиги немеге, койчуга. Анан Аллах Роббул Иззатты издеп кетет. Анан көп жылдар өтөт. Мындан кийин эл дагы падыша коет. Ал падышалар зулум, кыянатчылык менен падышалык кылып, анан кийин бул Ибрахим Адахамды вазирлер, аалымдар, казылар, муфтилер анан издеп чыгат. «Биз издеп табып келип, кайра тактка ушул Ибрахим Адахамды коюшубуз керек, өтө адилеттүү падышалык кылган», — деп, анан издеп кетип атканда, бир дарыянын жээгинде чарагыны. Тигип аткан болот. Ушундан анан кийин: «О, мына, кудайга шүгүр, таптык падышабызды. Ана барып туруп, мурункудай адилет менен иштей бериңиз. Сизден кийинки падышалар болбой калды, баардыгы зулум, баардыгы кыянат». Ушунда Ибрахим Адахам айткан экен: «Таксырларым, мен андан дагы чоң падышалыкты таптым», — десе: «Жок, энди макул, тапсаңыз табыпсыз, барып иштей бериңиз ушу падыша болуп», — деп, эл, карапайым эл түшүнбөйт экен да. Жалпы аалымдар, вазирлер карап отурат. Анан: «Силерге бир шартым бар, ушу шартты аткарсаңар, барайын». «Макул, айтыңыз, эмне шарт, эмне шарт?» — дегенде: «Мына, ийнени көрдүңөр, чарыгымды тигип аткан ийнемди. Ушуну мен дарыяга таштайм, кайра ушул ийнени таап бересиңер», — деп туруп, таштап берген экен дарыяга. Анан айтыптыр: «Эй, таксырым, сиз биздин кудуретибизден сырткаргы шартты айтып атасыз, биз кудуретибиз жетпейт буга. Мынча чоң дарыя, бул ийнени каяктан табабыз?» — дегенде, Ибрахим Адахам ошондо каромат изхар кылып, кароматыны көрсөткөн экен. Ушундай эки шапалагыны урганда 1000 балык 1000 алтын ийнени тиштеп чыккан экен. «Мына, таксырым», — дегенде: «Жок, мен таштаган ийнени таап келгиле», — дегенде, анан бир балык ошо Ибрахим Адахам таштаган ийнени оозуна тиштеп, мындай суудан чыгып көрсөткөн экен. Аалымдар, муфтилер, казылар: «Болду, хазрат, түшүндүк биз, бизге батаңызды бериңиз». Анда Ибрахим Адахам дубасын бергенде, эл кайтып кеткен. Ибрахим Адахам анан ушул ажылыкка жөнөйт. Кетип атканда, канча ошол ажылыкка, ушу Байтуллага жакындаганда, жер тартылып, ушу Каба жылып келген дейт, Кабатулла, китептерде. Анан ажылыгын кылып, ушул Жаннатул Маала деген тарыхый чоң кабыр бар, ушул кабырга коюлат, дафн кылынат. Бул кабырда Хадича энебиз, пайгамбарыбыздын биринчи жубайы, аял заттардан биринчи ыйман келтирген ана Хадича энебиз дагы ушул кабырга коюлган. Мына, Аллах Роббул Иззат бир адамга падышалык берип сынайт, бир адамдан алып коюп сынайт, бир адамга иззат берет, бир адамды кор кылат, бир адамга байлык берет, бир адамды пакыр кылат, бир адамды оорутуп сынайт. Бул дүнүйө сыноо дүнүйөсү. Ушу сыноо дүнүйөдөн ар кандай адамдар өтөт. Кээ бири жыгылат, кээ бири, иншалла, шүгүр менен. Канча Алланын ниыматы чоң болсо, шүгүр дагы ошончолук чоң болуш керек, иншалла. Аллах Роббул Иззат баардык нерсени тадбир кылып койгон. Ырыскыбызды, мына, күндө жеткизип турат. Өмүр, мына, кыяматка чейин баардык нерсени Аллах Таала тадбирини кылып даярдап берген. Ошого карабастан, бир тууган менен бир тууган, кошуна менен кошуна, ана жер талашып, бир карыш сенин жериң мага өтүп кетти, сен менин жериме кирип алдың деп туруп, кошуна менен кошуна, бир тууган менен бир тууган ушул жер талашкандар жок эмес. Мына, бир окуя эсиме келип кетти. Эки кошуна бир казынын алдына барган экен: «Казыеке, чечип бериңиз адилет өкүм менен. Мынагу кошуна менин жериме кирип кеткен», — десе, ал айтат экен: «Бул менин жериме кирип кеткен». Анан казы: «Ошол ордудан барып чечейлик, жүргүлө, көрсөткүлө», — деп, анан барып туруп, анан казы өтө хикматтуу, илимдүү адам экен. Жерге жата калып, мындай кулак салып, кайра туруп күлүптүр. «Эмне болду, казыеке?» — десе: «Силер айтып атасыңар, бул жер меники, бул жер меники деп айтып атасыңар. Бул жер айтып атат ки, бул экөө тең меники деп, жер мындай деп айтып атат», — десе, анан өтө таасир берип: «Болду, болду, казыеке, бири бирибизди кечириштик, туура айтат». Анан казыеке насаат кылган экен: «Таксырлар, 2 күндүк дүйнөгө мынтип араздашып, бири бирибизди жек көрүп, ушу дүйнөдөн өтүп кетпейлик. Кошуна кошунага жакшылык кылат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: рубба соимин laysa lahu min siyamihi illa al-ju', rubba qa'imin laysa min qiyamihi illa sahar». Көптөгөн орозо туткан адамдар бар, бир гана чаңкаганы калыптыр. Көптөгөн түнү менен тахажжуд намаз окугандар бар, бир гана уйкудан калганы калыптыр. Орозо тутат, кошунасыга зыян берет. Түнү менен тахажжуд намаз окуйт, кошунасыга азар берет, акарат кылат. Мана ушул мазмунда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: кыямат күндө кошуна кошунадан суралат. Ошол үчүн ким Аллах роббул иззатка ыйман келтирген, кыямат күнүнө ыйман келтирген, фалюкрим жараху, ал адам кошунасына урмат кылсын деген. Көбүрөөк оокат кылса, кошунасыга берсин деген. Айша энебиз пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан сураган: эки кошунам болсо, кимисиге мен жакшылык кылышым керек, кимисиге икрами муслим кылышым керек дегенде, акрабухум бабан, кимисинин эшиги, дарбазасы сага жакын болсо, ошого иншалла жакшылык кылгының деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадиси шарифте айткан. Урматтуу жамаат, баардыгыбызга Аллах Таалам тавфик берсин жакшы амалдарга, кошуналар менен жакшы мамиледе болойлук иншалла. И ушул сыноо дүйнөсүдөн жакшы өтөйлүк. Аллах роббул иззаттын кудурети өтө күчтүү. Мана коронавирус көзгө көрүнбөйт, кичинекей бир микроб деп атат врачтар. Бирок врачтар дагы коркуп калды, докторлор дагы коркуп калды, падышалар дагы коркуп калды, молдолор дагы коркуп калды. Кошуна менен кошуна бири бирине кире албай калды, бир тууган менен бир тууган бири бири менен сүйлөшө албай калды, көрүшө албай калды. Аллах роббул иззат өзүнүн кудуретин көрсөтүп атат: мына, пенделерим, менин кудуретимди көргүлө. Аллах роббул иззат Курани Каримде айтат: астагфирулlah, валиллахи жунудус самавати вал арз. Аллах роббул иззат үчүн жер асманда толтура Алланын армиясы, Алланын лашкери толтура. Кун фаякун, бол десе, болуп калат. Мына ушул нерседен дагы үлгү алып, Кудайга кулчулугубузду билдирип, жалынып жалбырап дуба кылайлык. Тазаруу менен, кичик пейилдик менен өзүбүздүн кулчулугубузду билдирелик: Алла, биз сенин пендеңбиз, кулуңузбуз, сиз бизди жараткан Алла Кудайымсыз деп, иншалла, такай Алланы эстен чыгарбай дуба кылайлык. Хадис шарифте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: таарраф илаллахи фирриха ярифука фи шидда. Башыңа эч бир кыйынчылык түшпөстөн алдын Аллах роббул иззатты тааныгының, Алланын өкүмүн тааны, Алланын өкүмү менен жашагының. Ярифука фи шидда. Ана энди ушундай таанып, өкүм, Алланын өкүмү менен жашасаң, сенин башыңа бир кайгы мусибат түшкөндө Аллах роббул иззат сени тааныйт. Эч кандай Алла менен алакаң жок, Аллага дуба кылбайсың, пенделигиңди билдирбейсиң, кокустан бир сыноо келип калганда колуңду көтөрбөй, Алла, ушул өзүң жардам бер, өзүң ушул балени, ушул кырсыкты, ушул афатты башыбыздан көтөргөнүң деп дуба кылсаң, Алла айтат экен: бул пендемдин үнү дагы мага тааныш эмес, өзү дагы тааныш эмес. Аны илгертен Аллах роббул иззат менен мамиле кылып, дуба кылып, дайым алака кылып жүрсөк, колубузду көтөрсөк, а бул пендемдин үнү тааныш, дубасы мага тааныш болуп атат, мунун ишини бүтүргүлө деп периштелерге буйрат экен. Урматтуу жамаат, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.